Ош шаарынын жүргүнчүлөрдү ташоочу транспорт паркы жаңы 100 автобус менен жаңыланды. Алар жакын арада линияга чыгат. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров бүгүн Ош шаарына болгон иш сапарынын алкагында жаңы автобустарды пайдаланууга тапшырды. Автобус зор. Баасы 5. Энди ишке чыкканды көрөбүз дагы. Жарым миллион халкы бар Ош шаарында коомдук транспорттун аздыгы көйгөйү бар болчу. Бүгүн маселенин бир түйүнү чечилип жатат. Ош мэриясы статистикалык маалыматка таянып, шаардагы ички жана сырткы миграцияны эске алганда, жалпы 600 миң адамга автобустар жетишсиз экенин жөө келтирген. Ош шаарына жаңы келген автобустардын эң биринчи жүргүнчүсү болуп баратабыз. Автобустун шарттарын байкап көрсөм, аябай ыңгайлуу. Телефон кубаттоочу жайлары дагы бар экен, ысык суукта кондиционери бар. Ошондой эле мүмкүнчүлүгү чектелгендер үчүн дагы шарттар түзүлүптүр. Жаңы автобустарды айдоо үчүн 200 адамга сынак жарыяланган. Сынактан утуп келген жаңы кызматкерлер буга чейин тажрыйбалуу айдоочулар тандалган. Алардын катарында 11 жылдан ашык мигрант болуп жүргөн Давлатбек Бокошев дагы бар. Эми өз мекенинде сүйгөн жумушунда иштейт. Нооруз майрамына уда алгачкы иш күнү. Азыр айдоочу катары билет кесип тандап, мына жаңы автобустарга кандай баа бересиз? Жакшы, бул жаңы автобустар биринчиден комфортный, экинчиден экономичный да. Анан жазында салкын, кондиционер иштейт, кышында тоже печкасы иштейт. Коопсуздугу жакшы аябай. Мындан сырткары Ош мэриясы троллейбустун 3-чү линиясын ачып, келерки жылдан 100 жаңы троллейбус алууну дагы пландап жатат. Ал үчүн атайын долбоорду ишке ашыруу аракеттери башталган. Жаңы автобусга жаңы эрежелерди киргизилди атабыз. Буга чейин акчалай төлөп келсе, азыр эми электрондук төлөө бары карта аркылуу, телефон аркылуу төлөө боюнча азыр ушул сынак жарыялаганбыз. Азыр эки компания катышкан, ошол где-то бир апрелдин ортолорунда 15-терине барып туруп, Кудай буйруса биз 4 линияга чыгарабыз. Бул деген эң негизги биринчи каттан бул Фуркат тарап болот, экинчи тарап Озгур тарап, үчүнчү тарап деген Ак Тилек тарап, а төртүнчүсү Борбордук көчө, мына Туран южныйда коебуз. Ушул жака чоң каттан болот буюрса. Белгилей кетсек, аталган 100 транспорт Өзбекистандан сатып алынды. Автобустардын ар бири 89500 долларга бааланып, 25 орунга ылайыкташкан. Кыргыз Өзбек өнүктүрүү фондунун эсебинен 5 жылдык мөөнөткө лизинг менен алынып жатат. Бул 9 миллион долларга, значит, лизинг аркылуу биз Ош шаарыбызга 100 автобус заманбап Самарканд автоунаа заводунан эл аралык стандарттарга жооп бере турган толук кандуу эл аралык стандарттарга жооп бере турган автобус алып келдик. Роза Акматжан кызы, Аслиддин Турганбаев, Ош ТВ.